Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 14 апрель 2025 жыл. Мен сиздерге төрт кабаттуу домдун экинчи кабатында жайгашкан, сатылуучу ушундай сонун үч бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Тех паспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар бул домдо. Ремонтторун көрүп атасыздар, өтө сонун, отоплениясы дагы центральный. Анан эң негизгиси, туугандар, бул дом кирпичный дом, туугандар, бышкан кирпичтен тургузулган домдордун бири. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Мына, кире бериштери дагы кеңири экен, ремонттору дагы сонун болуп турат. Дагы бир жакшы жери, экинчи кабатта жайгашкан квартирабыз. Анан квартирадан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардык буюм тайымдар калат, эч нерсе алып кетпейбиз деди. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип квартира тууралуу дагы да бир толук маалымат берейин. Дареги, мен турган жер, туугандар, бул Ош шаарынын өтө сонун району. Мындай айтканда, Грензавод менен Горбаниянын ортосунда, Масалиев көчөсүнүн боюнда турам. Сатылуучу жанагы үч бөлмөлүү квартирабыз ушул төрт кабаттуу индивидуальный проекттеги домдо жайгашкан. Сериясы жок, туугандар, индивидуальный проект. Домдун адреси болсо Масалиев 97А. Эң негизгиси, бышкан кирпичтен тургузулган домдордун бири. Сатылуучу үч бөлмөлүү квартирабыз экинчи кабатта жайгашкан, планировкасы дагы сквозной. Мына, могул жакта домдун алды деле кеңири экен. Жакшы жери, Масалиев көчөсүнүн эле бою, туугандар. Бул жака жүрсөңүздөр, Горбания, Дом быта, Макаренко тарапка карап бет аласыздар. Ушул эле Масалиев көчөсү менен сол тарапка жүрө турган болсоңуздар, Грензаводдун круговойу, анан юго восток тарапка жүрүп кетсеңиздер болот. Негизинен адресин түшүндүңүздөр. Жакшы, жүрүңүздөр, эми квартираны жакшына көргөзүп берейин. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү, сатылуучу квартиранын алдына дагы келдим. Мен айткан подъездге кирип, сиздер экинчи кабатка чыксаңыздар, ушул квартира сатыкка чыгып атат. Экинчи кабат, үч бөлмөлүү квартира, аянты 83 квадрат метр. Тех паспорту бар, документи так. Планировка сквозной, эки тараптан мындай күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Билишимче, отоплениясы центральный. Квартирага могул жактан киресиздер. Бул жакта душ, ажаткана, бул жак кухня, бул жакта болсо детский менен спальный, сол капталда болсо конок бөлмөсү. Өтө сонун үч бөлмөлүү квартира, аянты 83, тех паспорту бар. Бул мына конок бөлмөсү, караңыздар, өтө сонун болуп турат. Келесиздер, жашайсыздар, буюм тайымдардын баардыгы калат, эч нерсе алып кетпейбиз деди. Мына, караңыздар, ремонтуна сөз жок, таптаза, мындай каралган жакшы квартира экени көрүнүп эле турат. Мындай киргенде эле занавескалар илинген, паровой отоплениянын мощный чоң батарейкалары орнотулган, стояктары жаңы экен. Анан жакшы жери, могул жакта лоджиясы дагы бар, балкону закрытый, чоң эле балкону бар экен. Азыр эми жабык экен, көргөзбөй атам, ошол себептен кийин келип көрүп кетесиздер. Баягы 77-сериянын, сериядагы домдордун чоң балкону болот го, билесиңерби? Ошол сыяктуу чоң балкону бар экен, закрытый экен, тем более мындай лоджия деп коет мындай айтканда. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу үч бөлмөлүү квартиранын видеосун жиберип коюңуздар. Балким, ушундай сонун квартира издеп жүргөндөр. Көрдүңүздөр, конок бөлмө болду. Так, эми мына кухняны көргөзө берейин эми очередь менен. Так, бул жагы кухня, холодильник, мына, баардыгы жаңы, газ бар, вытяжка орнотулган, айнек терезелери пластик, темир тосмо менен экен, эми баягы безопасный болсун депчи. Ушундай, туугандар, караңыздар, бул ошондо кухня болду. Эч нерсе алып кетилинбейт, баардыгы калат. Тех паспорту бар, ипотека жолу менен болобу, болбойбу, билбепмин, сурабапмын. Ал жагын эми ээсине чалып, өзүңүздөр айтып көрөсүздөр, болобу, болбойбу депчи. Балким, макул болуп калат, балким, макул болбойт дегендей. Бул ошондой детский. Анан, туугандар, эң негизгиси, кирпичный дом. Мына, радиаторлор орнотулган, мына, шкафчиктер, мына, абдан бар экен. Эң негизгиси, кирпичный дом, экинчи кабат, баардыгы сонун. Так, бул жактан чыгабыз. Так, бул жагы болсо ата энелердин уктоочу бөлмөсү, караңыздар, өтө сонун. Жаштары эми баягы деревянный экен, жакшы аба өткөрүп турат да. Баягы пластик эшиктерге карагандачы жыгач эшиктерди азыр көбү баалайт. Анан ылдый тарабы ламинат, мындай кыйчылдаган бош жерлери жок, баардыгы мындай зыңк, бекем, бышык болуп турат. Мага лично жакты. Ошо мындай бир айланып көргөндө эле билинет квартирачы өзүчө. Мага жакты, мындай сонун экен. Так, эми санузелдерин көргөзөйүн, туугандар. Так, бул жагы ваннасы, Аристон, стиралка, баардыгы бар. Бул жагы болсо отдельно мына. Ажаткана экөө отдельно, отдельно, полудвал, кафель. Ушундай келесиздер, жашайсыздар. Анан дагы бир жакшы жери, жаңы домдор сыяктуу мына прихожкалары кеңири экен, байкадыңыздарбы? Мындай келгенде, квартирага киргенде жүрөгүң сыгылбай, кеңири каалаган бөлмөңүздөргө кирип бара бересиздер. Ушундай, туугандар, үч бөлмөлүү квартира, экинчи кабат, техпаспорту бар, Аянты 83. Баасы канча дей турган болсоңуздар, азыр мына телефондон карап айтып коеюнчу, унутуп калыпмын. Так, баасы канча дей турган болсоңуздар, 78 000 доллар. Квадрат метри 83, баасы болсо 78 000 доллар. Анан кеми бар, туугандар, айткан баасын эч ким сатпайт. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жакшынакай болуп жазылып турат, өзүнө чалып сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар, ушундай.